Назарда шоу-бизнес жылдыздарынын кезектеги чыгарылышы. Саламатсыздарбы? Кызыктуу жаңылыктар менен бөлүшөм. Алыстабай туруңуздар. Асель Кадырбекова сулуулук салон ачат. Жаңылыгы менен өздүк баракчасында бөлүшкөн. Көптөн күткөн кыялын жакында жүзөгө ашыра турган ырчы айым катталуучуларынан кеңеш сурады. Сиздер түшүнгөндөй жакында менин сулуулук салонумдун ачылышы болот. Менин 4-5 жылдан берки кыялым жакында ишке ашат. Силер билгендей мен салондо жашайм десем да болот. Салондо сизге эмнеси жагат, эмнеси жакпайт? Сиздердин оюңузча тейлөөчүлөр кандай болушу керек? Башкысы тейлөөчүлөр сылык болсо, баарын 100% кылса дагы бой көтөрүп, орой мамиле кылса, эч ким экинчи ирет барбайт. Бала багуучунун кызматы болсо эң жакшы болмок. Сулуулук салондо баланы карап турган кызмат көрсөтүлсө деген тилекти жазгандар арбын экен. Наристеси бар Асель түшүнсө керек деген таризде. Ал эми ырчы Айгерим Расул кызы чоктой кызыл түстөгү унаасын көрсөттү. Буга чейин жол тандабас алганын сүйүнчүлөгөн эле. Дайыма талкуу жараткан билдирүүлөрдү жазган Назира Айтбекова кезектеги посту менен элдин назарында. Анда а бересиң темасын козгоп, жолдошун эскере кеткен. Андан кыскача. Кыскасы, а бересиң системасы менде бузук. Жолдошумду азыркыга чейин аяйм. Балама ашыгыраак акча сурап калсам, түгөнүп калчудай сезим менен аяйм да, бардык түйшүгүн өзүм көтөрө берем. Бирок бир аялдын эркекке эркелеп аял канчалык а бересиң деген сайын ага мотивация пайда болот. Ал дагы иштегиси келет, көбүрөөк акча тапкысы келет. Шерденет дегенин уктум эле. Мунун канчалык чындыгы бар экенин билбейм. Айымдарга суроо. А бересиң системасы силерде да иштейби? Комментарий калтырыңыз. Кызсайкал Кабылова турмушка чыгабы. Ырчы айымдын досу Азирет Осмонов өзүнүн жеке баракчасына кызсайкал турмуш жолуна аттанаарын жазган. Достор, чоң жаңылык. Буюрса 10 февралда Кабылова досубуз өз сүйүктүүсүн таап турмуш жолуна аттанат. Тойлойбуз буюрса. Саку, куттуктайм, бактылуу бол. Кызсайкалдагы өздүк баракчасынын сторис бөлүмүнө Нике Шакек тагынган сүрөтүн жүктөп, үлпөт көйнөк саткан дүкөнгө барганын киргизген. Ырчынын катталуучулары болочок жолдошу кийимдеп бушайман. Мен дос кызым менен Мончодо жүрүп, анын Нике Шакегин тагынган сүрөтүмдү баракчама жүктөп койгон элем. Ушунун баары бир учурга туш болуп калган үчүн мени турмушка чыгат деген сөздөр пайда болду окшойт. Азырынча турмушка чыгайын деген ой жок. Өзүн кыргыздын деми атаган ырчы Гүлзат Мамытбекти мурдагы күйөөсү Талант Курманкулов сотко берди. Гүлзат айымдан 5 миллион сом талап кылууда. Гүлзат 1 жылдан бери тынчымды алып, балдарыбызды өзүнө алуу үчүн кайра сотко берди. Кадыр Баркыма шек келтиргендиги үчүн 1-Май райондук сотуна кайрылгам. Сот отуруму 19 февралда уланмакчы. Интернет айдыңындагы дагы бир чоң талкуу. Мисс 2017 сынагынын жеңүүчүсү Бегмай Карыбекованын бул сүрөттөрү катуу сынга кабылды. Менимче мас, анан эмне кыларын билбей жатат. Фу. Сулуулукту жылаңачтанып, денени ачык-чачык кылбай эле жакшынакай жагынан көргөзсө болбойбу дейин да. Бөдөнө тумшук мамагынан го. Жаш жубайлар Данияр Эрматов менен жубайы Айсалкын Садыкова талкуу чордонунда калышты. Алар Instagram баракчалары аркылуу түз эфир уюштурган. Анын маңызы кийинки тасмада. Экөөбүз Куршапка да жетебиз, Куршаптан кийин болсо үйүбүзгө жетебиз, үйүбүздөн кийин болсо комнатага киребиз, комнатага киргенден кийин Буга сындагандагы, жактагандагы пикирлер жазылган. Каналга жазылып, комментарий калтырыңыз. Көрүшкөнчө.